Саламатсыздарбы, урматтуу студенттер. Биз сиздер менен видео лекцияда жолугушуп атабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өлкөдө деги эле ааламда түзүлгөн кырдаалга байланыштуу биздин окуу системасы онлайн жолсо видео лекция системасына өткөрүлдү. Мен сиздер менен бул сабакта жолугуп атканыма абдан кубанычтуумун. Алдын ала сиздердин эсиңиздерге салып кетсек, бул курстар сиздердин группа үчүн, студенттер үчүн гана түзүлдү. Демек сиздер бул видео лекцияны башка социалдык тармактарга же болбосо өзүңүздөрдүн баракчаңарга жүктөгөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр жок, ага уруксаат берилбейт. Анткени бул видео лекциялар студенттер үчүн биздин университеттин багытында гана тартылды. Бардыгыңыздар тең ушул тартипти эрежени сактайсыздар деп ишенем. Өзүңүздөр билесиздер, биздин сабагыбыз, биз окуп аткан сабактын аталышы геп маданияты жана геп техникасы деп аталат. Геп маданияты жана геп техникасы өзгөчө журналистика багытында окуп жаткан студенттер үчүн, сиздер үчүн маанилүү сабактардын бири деп айтканбыз. Геп маданияты деген эмне жана геп техникасы эмнени окутат? Буга чейинки лекцияларыбызда албетте бардыгыңыздарга түшүндүрүлгөн, аны бардыгыңыздар тең билесиздер. Бул жолу эсиңиздерге салып коеюн, деги эле журналист эмес, керек болсо окутуучулар, студенттер деле элдин алдына чыгып сүйлөгөндө, же болбосо лекциянын алкагында жооп берип жаткан учурларда дайыма өзүн элдин алдына чыгып сүйлөдө эки суроонун алкагында даярдай жүрүшү керек. Биринчи суроо, мен сиздерге айткам, мен эмнени сүйлөп жатам деп ойлонушубуз керек. Экинчи суроо, мен кантип сүйлөп жатам деген суроонун алкагында өзүбүздү дайыма тартипке, эрежеге үйрөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Мен эмнени сүйлөп жатам дегенде, сиздер билесиздер, бул геп пайдалуу, баалуу, маанилүү болгонго, маанилүү кылганга аракет кылышыңар керек. Эмне үчүн дегенде, сиздер журналист болочоктогу, сиздер студентсиңер, деги эле элдин алдында чыгып сүйлөп атканда, керек болсо сиздер үй бүлөңүздөрдүн алдында сүйлөп жатканда, же жакын досторуңуз менен сүйлөшүп жатканда дагы дайыма мен эмнени сүйлөп жатам деген суроону өзүңүздөргө беришиңер керек. Ой келди, же болбосо жөнөкөй тил менен айтканда оозубузга келгенди сүйлөй бергенди, оюбузга келгенди сүйлөй бергенди токтотушубуз керек. Анткени биз журналист болуп калыптанабыз. Демек ошол толук журналист деген адистикке ээ болгонго чейин биз өзүбүздү тарбиялап, эмнени сүйлөп жатам деген деңгээлде суроого жооп бергенге биз үйрөтүшүбүз керек өзүбүздү. Демек биздин сөзүбүз дайыма баалуу, биздин сөзүбүз пайдалуу, биздин сөзүбүз маанилүү болушу керек. Экинчи алкактан алганда, мен кантип сүйлөп жатам деген суроо сиздерди дайыма жандап жүрүшү керек. Анткени мен кантип сүйлөп жатам деп суроо бергенде, сиз өзүңүздөрдүн денеңиздерди, түзүмүңүздөрдү, оюңуздарды, үнүңүздөрдү, кебиңиздерди, деги эле жестикуляция, мимика, эмоциянын бардыгын тең оюңуздарга, эсиңиздерге салганга аракет кыласыздар. Ошон үчүн мен ушул схеманы сиздерге сунуш кылат элем. Мен кантип сүйлөп жатам? Бул өзгөчө геп техникасына байланыштуу. Эгерде мен эмнени сүйлөп жатам деген суроону бере турган болсок, бул албетте геп маданиятынын алкагындагы суроого жакыныраак болот. Ал эми мен кантип сүйлөп жатам, бул геп техникасынын алкагында берилүүчү суроо деп кабыл алалык. Мен кантип сүйлөп жатам? Эң биринчи караганда эле геп деп белгиледик. Демек, биздин геп. Мен кантип сүйлөп жатам? Эгерде биз эмнени сүйлөп жатам дегенде гебибиз ушунчалык пайдалуу, маанилүү, таасирдүү болгону менен, эгерде ошол гепти биз туура бере албасак, уккулуктуу жеткире албасак, албетте мунун пайдалуу, маанилүүлүгү дагы жоголуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн геп техниканын алкагында жеткиликтүү, уккулуктуу, түшүнүктүү болушу керек. Ал үчүн биз гепти өздөштүрүүнү, гелипти калыптандырууну буга чейин үйрөнгөнбүз. Демек, гепти өздөштүрүү үчүн буга чейинки сабактын алкагында биз туура гептик дем алууну өздөштүргөнбүз. Бул диафрагмалык дем алуу деп аталат сабактын алкагында. Эсиңиздерге салып коюңуздар. Демек, үйдөн бул эс алуу убакыты учурунда сөзсүз түрдө туура гептик дем алууну калыптандырганды үйрөнөбүз дагы. Ошол гептик дем алууну мен үйрөткөндөй эреже менен сиздер андан ары үйрөнгөнгө аракет кыласыздар. Буга чейин сабакка ар кандай себеп менен, же болбосо себепсиз келбей жүргөн биздин студенттер үчүн дагы геп техникасынын алкагындагы туура гептик дем алууну мен сиздерге бир көнүгүү менен көрсөтүп коеюн. Туура гептик дем алуу же болбосо диафрагмалык дем алуу. Ал кантип ишке ашат жана аны биз кантип жөнгө салышыбыз керек. Бул үчүн бир колубузду көкүрөккө коебуз, экинчи колубузду диафрагмага, демек мен көрсөтүп жаткан жерге коебуз дагы дем алабыз. Дем алуу мурун менен кабыл алынат дагы ооз көңдөй аркылуу чыгарылат. Демек, дем алууну биз калыптандырабыз, дем алабыз.
Демди чыгарабыз. Дем алабыз. Демди чыгарабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, баамдап тургандай, биздин көкүрөккө колгон колубуз эч качан кыймылдабашы керек. Биздин диафрагмага колгон колубуз гана улам жыйрылып, улам жайылып, же болбосо кыймылга келип, диафрагманын иштеп жаткандыгын билдириши керек. Мына ушундай нерсени мен сиздердин оюңуздарга, эсиңиздерге салып коеюн дедим. Экинчиден, кептик дем алуудан кийин эле диафрагмалык демди калыпта салдырып, кептик туура дем алууну өздөштүргөндөн кийин, албетте кептик туура дем алуу боюнча биз бир нече көнүгүүлөрдү жасаганбыз. Ошол көнүгүүнүн бардыгын тең оюңуздарга, эсиңиздерге салып, ошол нерсенин бардыгын тең ушул эс алуу күндөрү үйдөн жасаганга, үйдөн туура кептик дем алууну калыптандырганга аракет кылыңыздар. Анткени бул сиздерге өмүр бою кызмат кыла турган дем деп кабыл алсак туура болот. Андан кийин үн деп кабыл алганбыз. Демек мен кантип сүйлөп жатам дегенде сөзүбүз канчалык баалуу, пайдалуу, маанилүү болбосун, эгерде биздин үнүбүз ошончолук эле угуктуулуктуу, жагымдуу чыкпаса, анда анын мааниси, пайдасы дагы жоголуп кетет. Эгерде биз ушунчалык маанилүү кептеп шыбырап сүйлөсөк, эгерде үнүбүздү пас кылып сүйлөсөк, албетте жеткиликтүү болбойт. А эгерде ошол маанилүү, пайдалуу кептин бардыгын тең кыйкырып үнүбүздү аябай бийик кылып көтөрүп, элди башкаргандай, элге бир кандайдыр бир нерсени таңгуулап аткандай бийик үн менен сүйлөй турган болсок, албетте ал кептин дагы мааниси, пайдасы, баалуулугу жоголуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн үндү калыптандырганды биз үйрөнгөнбүз. Үн эмне дегенде, үн бул табигаттан, Алладан дейбизби, бизге адамзатка берилген бир уникалдуу касиет. Уникалдуу касиет. Үн бул, мисалы үчүн биз комузду күүлөйбүз, гитараны күүлөйбүз, кандайдыр бир музыкалык аспапта ойноордо ал аспаптын үнүн же болбосо күүсүн жөнгө салганга аракет кылабыз. Ошол сыяктуу эле адамдын үнү дагы адамдын өзүнө көз каранды. Ар бирибизге үн берилген. Мына ошол үндү туура калыптандырып, туура тарбиялап, туура алып кетүү дагы ар бир адамдын өзүнүн жөндөмүнөн жана аракетинен, эмгегинен деп алсак туура болот. Анткени үндү тарбиялоонун дагы мен сиздерге түрдүү ыкмаларын үйрөткөнмүн. Арине бүгүнкү күндө көпчүлүк адамдар жумушка барарда же сабакка келерде, сиздер деле урматтуу студенттер, эртең менен турганда көзүңүздөрдү гана ойготосуздар. Көз ойгонот. Анткени көз аргасыз ойгонот. Ал көз жолду таап сабакка келиши керек, ал көз жолду таап кайра үйгө келиши керек. Кызмат үчүн ойготобуз. А мен сиздерге айткам, эртең менен турганда бир гана көзүбүздү эмес, ошол эле учурда өзүбүзгө кошуп, сөзүбүздү кошо ойготконго аракет кылышыбыз керек. Эртең менен биз кандай маанайда ойгонсок, кандай сергек ойгонсок, ошончолук биз өзүбүзгө жакшы кызматты бир күн ичинде аткарып, өзүбүзгө бергенге чоң бир мүмкүнчүлүк ачылат. Ошон үчүн үндү ойготконго, сөзүбүздү ойготконго аракет кылышыбыз керек. Мен сиздерге бул багытта кадимки эле ар бир адам эртең менен турганда эстей турган эстөө көнүгүүсүн көрсөткөм. Кадимкидей эстейбиз, чоюлабыз, керилебиз, денебизди ойготобуз, ошол эле учурда көзүбүздө ойгонгондугун калыптандырабыз, ошол эле учурда өзүбүздү ойготобуз. Анан ошол учурда эле биз сөзүбүздү же болбосо үнүбүздү ойготконго аракет кылабыз. Үнүбүздү кантип ойготобуз? Мына ушундай добуштарды чыгаруу менен үндү дагы ойготконго, үндү да калыпка салганга аракет кылабыз. Андан тышкары мен сиздерге айткам, үн түйүндөрдү, үндү жаратуучу чоң касиетке, чоң күчкө, чоң аракетке ээ. Демек ушул үн түйүндөрүнүн гигиенасын, деги эле ооз көңдөйүндө жайгашкан бардык сүйлөө органдарынын гигиенасын дайыма сактап жүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Мунун бардыгы тең үндүн жагымдуу, үндүн жеткиликтүү, үндүн бир кандайдыр бир деңгээлде бийик даражада чыгуусуна шарт түзөт. Ошон үчүн урматтуу студенттер, мен буга чейинки көрсөткөн кепке байланыштуу туура кептик дем алуу көнүгүүлөрүн, анан үнгө байланыштуу үндү калыптандыруу көнүгүүлөрүн дагы жасай жүрүңүздөр. Бул үчүн биз албетте ырдаганбыз, бул үчүн биз албетте ноталарды созгонбуз, бул үчүн биз албетте үн менен ар кандай көнүгүүлөрдү жасап, үндү бийик чыгарганга аракет кылганбыз. Анан албетте андан кийинки эле багытыбыз, үндөн кийинки эле багытыбыз биздики албетте мимикалар болуп эсептелет. Мисалы үчүн мен сиздерге сүйлөп жатам, ошол эле учурда мен өзүмдүн кантип сүйлөп жатам деген сөзүмдүн алкагында, суроомдун алкагында мен сиздерге мимиканы дагы туура жеткиргенге аракет кылып атам. Албетте ар бир адамдын өзүнүн эмоциясына, өзүнүн мүнөзүнө жараша мимикалык кыймыл аракеттери дагы бар. Бул жалпы жонунан кинетикалык имидж деп аталат. Биз эсиңиздерде болсо керек, кинетикалык имидж эмне экендигин буга чейинки лекциялардан өткөнбүз. Кинетикалык имидж демек биздин жүзүбүздө жайгашкан мүчөлөрдүн көз,
каш, мурун, эриндердин, деги эле жаактын, деги эле башыбыздын алкагында жайгашкан сүйлөө органдарына катышкан, же болбосо элге өзүбүздүн эмоциябызды тартуулай турган жүзүбүздө жайгашкан бардык мүчөлөр бул кинетикалык имиджди калыптандыруунун, же болбосо кинетикалык имиджибизди баалай турган өзүнчө бир имидж деп эсептегенбиз. Мисалы үчүн журналисттер камерада сүйлөп жатканда мимиканы туура калыптыранга аракет кылыш керек. Мимика бул эмоцияга байланыштуу. Эгерде биздин текст кайгылуу болсо, албетте мимика аркылуу үнүбүз чыга электе эле биз өзүбүздүн жүзүбүз аркылуу, мимикалык кыймыл аракетибиз аркылуу биз ошол элге кайгылуу кабар айта тургандыгыбызды билдиришибиз керек. Тескерисинче, эгерде биз мимикабыз аркылуу билдиргибиз келсе, биздин сөзүбүз сүйлөнө электе эле биздин жылмаюубуз менен, биздин жүзүбүздөгү мимикалар аркылуу адамдар ушул диктор же болбосо ушул алып баруучу бизге жагымдуу бир окуяны айткан атат деген нерсени жеткиришибиз керек. Демек, мимика бул өзгөчө маанилүү. Мына ушул жүзүбүздө жайгашкан мүчөлөрдүн мимикасын калыптандыруу үчүн мен сиздерге дагы ар кандай көнүгүүлөрдү көрсөткөм. Бул каштын мимикасы, же болбосо кашка карата биздин кыймыл аракеттерди үйрөнүү, көнүгүүлөрдү үйрөнүү болгон. Мен сиздерге айтканмын, үйдөн күзгүгө каранганда бир чекитти коюп алып, ошол чекитти биз камера катары кабыл алып, ошол чекиттен көзүбүздү албай сүйлөп берүү мүмкүнчүлүгүн жандандыруу же болбосо калыптандыруу мүмкүнчүлүгүн өзүңүздөргө берүүнү мен көнүгүү катары, тапшырма катары сиздерге үйгө бергенмин. Демек, үйдөн күзгүнү алып, күзгүгө бир чекитти же болбосо бир белгини коюп алып, аны камера катары кабыл алып, ошол күзгүдөн өзүңүздөр ар кандай көнүгүүлөрдү жасасаңыздар болот деген бул көздү калыптандырууга аракет болот. Мисалы үчүн мен камераны карап турам. Камерада менин көзүм. Эгерде ошол нерсени мен сүйлөп атып, текстти унутуп кала турган болсом, көзүмдү эгерде ала качсам, бардык эле студенттер тапшырманы билбей калганда көзүн ала качып, же болбосо потолоктон же полдон ар кандай тексттерди жазып илип койгонсо эле көзүбүздү аңтарып издей баштайбыз. Бул эң туура эмес эреже, же болбосо адат деп койсок болот. Демек, биз өзүбүздүн жүзүбүздөгү мимикаларды калыптандыруу үчүн жүзгө кете турган мимикалардын көнүгүүлөрүн жасаганбыз. Бир чекитти карап алып, жаңы маштарды айтуу, же болбосо бир чекитти карап алып, өзүнчө бир сүйлөп тексттерди окуу, жана башка көнүгүүлөр бул көздүн туруктуулугун калыптандырат. Эгерде биз камераны карап алып, кечке көзүбүздү ирмей эле сүйлөй бере турган болсок, бул көрүүчүлөрдү абдан тажатып, же болбосо кыжаалат кылып жибериши мүмкүн. Көрүүчү сизден тажайт дагы башка каналга которуп салышы мүмкүн, көрүп аткан программаны. Ошон үчүн көзүбүздү дагы ирээттүү, жагымдуу, сүйкүмдүү кылып тартуулаганга өзүбүздүн аракет жардам бериши керек. Ошол эле мимикаларга байланыштуу мен сиздерге дикцияны калыптандыруу көнүгүүсүнүн алкагында, ал эми дикция деген эмне үчүн керек жана анын багыттарынын бардыгын тең буга чейинки лекцияда тартуулагам. Эсиңиздерге салабыз. Лекцияда дикция деген эмне деген сабактын алкагындагы бардык суроолорго жоопту өзүңүздөргө даярдаңыздар. Демек, ошол дикцияны калыптандырууда так жана жеткиликтүү, угумдуу бир дикцияны бериш үчүн биз артикуляциялык көнүгүүлөрдү жасаганбыз. Артикуляциялык көнүгүүлөр бул сүйлөөгө активдүү катыша турган сүйлөө органдарынын көнүгүүлөрү. Сүйлөөгө активдүү катышуучу органдар кайсыл? Албетте 3 органды санаганбыз. Бул албетте тилибиз, бул биздин үстүңкү жана астыңкы эриндер, анан бул албетте астыңкы жаак. Ал эми калган органдардын бардыгы сүйлөөгө катышуучу органдар, бирок алар пассивдүү болуп эсептелет. Сүйлөөгө мисалы үчүн мурун көңдөй катышат, бирок ал кыймылдабагандыктан ал пассивдүү мүнөзгө ээ болуп калган. Мисалы үчүн тиши жок адам сүйлөй албайт, же болбосо чулдур болот. Ал эми тиш активдүү эмес, пассивдүү. Анткени тиш кыймылдабайт, а бирок сүйлөө үчүн бизге өтө керектүү нерсе болуп эсептелет. Ошон үчүн мимиканы дайыма калыптандырганды үйрөнөбүз. Үйдөн мен сиздерге айткам, кашты дайыма көнүктүрүү, көздү дайыма бат-баттан жумуу аркылуу чарчатуу дагы, анан кайра чакыйып, ачып, талытуу, мунун бардыгы тең көздүн камерада иштөө учурунда өзүңүздөргө жардам бере турган бир туруктуу абалга алып келе турган көнүгүүлөр болуп эсептелет. Мындан тышкары, эриндерди үстүңкү жана астыңкы эриндердин активдүү иштешине аракет кылуу. Анткени ооз көңдөйүнүн ачылышына байланыштуу, эриндердин иштешине байланыштуу, тилдин күчтүүлүгүнө байланыштуу жана астыңкы жаактын туруктуулугуна байланыштуу биздин реч, биздин дикция дагы калыптанат.
Мындан тышкары мимикадан айырмаланып, бизде жестикуляция деген дагы бир түшүнүк бар. Албетте бул жестикуляция адамдын денесине байланыштуу. Мен ушул жерден дагы бир нерсени эсиңиздерге сала кетейин. Адамда керек болсо дагы бир түшүнүк бар, бул дене же болбосо дененин тили. Демек, мен сиздерге өзүмдү тартуулап атканда жалпы денем аркылуу чыгып элге публиканын алдына, элдин алдына сүйлөгөндө менин денем көрүнөт. Демек, сырткы түзүлүш. Эсиңиздерге салгыла ушул жерден тышкы имидж деген эмне деген лекцияны эсиңиздерге салабыз. Демек, тышкы имидж адамдын тышкы келбетин окута турган имидж. Адам кандай кийинген, ал сүйлөө жанрына ылайыктуубу, ал ошол публиканын темасына ылайыктуубу кийинген кийими, адам өзүн кандай алып жүрөт, кычырап кийинип алып же болбосо бүкүрөйүп сүйлөйбү, же болбосо кычырап кийинип алып же бийлеп турабы сүйлөгөн сайын, мына ошонун бардыгы тең адамдын тышкы имиджи же болбосо денесинин тили болуп эсептелет. Демек, биз денебиздин тилин дагы түшүнүп, денебиздин тилин дагы башкарганга үйрөнүшүбүз керек деп буга чейинки лекцияларда айтканбыз. Мен сиздерге эсиңиздерге салып атам. Демек, дене менен кошо биз жестикуляцияны калыптандырганга милдеттүүбүз. Анткени биз денебизди канчалык көркөмдүү же болбосо канчалык жагымдуу бербейли, кычыраган кийим менен, жакшы чач жасалган менен, мыкты кандайдыр бир макияж менен бербейлик. Эгерде биз жестикуляцияны туура эмес ала турган болсок, албетте анын бардыгы тең туура эмес болуп калат. Мына көрүнүш. Эгерде биз денебизди ушунчалык көркөмдүү кылып, ана жестикуляцияда колубузду туура эмес калыптандырып же болбосо туура эмес жестикуляцияларга багыттай турган болсок, бул дагы өзүнчө бир ката болуп эсептелет. Эгерде мен ушинтип туруп алып сүйлөй барсам, кандайдыр бир деңгээлде мен өзүмдү алардан акылдуу көрсөткөнгө, кандайдыр бир деңгээлде өзүмдүн багыл билимимдин бар экендигине, бирок акылымдын төмөн экендигине. Демек, жестикуляция дагы бул чоң искусство деп эсептегенбиз. Жестикуляцияны үйрөнүү, жестикуляцияны ала жүрүү, аны элге тартуулоо дагы бул өзүнчө бир билим, бул өзүнчө бир жөндөм, бул өзүнчө бир талант болуп дагы эсептелет. Демек, бул нерсенин бардыгын тең калыптандыруу көнүгүүлөрү боюнча биз тышкы имидж деген өзүбүздүн лекциябызда өткөнбүз. Андан тышкары мен сиздерге айтканмын, көз караш, взгляд, көз караш. Эгерде публика чогулуп, бир аудиторияда 300 адам отура турган болсо, көз караш адамдардын көзү менен иштөө. Бул нерсе 300 адам отурса, 300-ün тең карап чыгуу эмес көзүн. 300 адам отурса, ошонун арасынан 5-6 адамдын көзү менен активдүү иштөө. Ал адамдардын көз карашына сиздин көз карашыңызды дал келтирүү, аларды ойготконго, аларды өзүңүзгө тартканга, аларды кызыктырганга аракет кылган көз караш керек. Демек, көз караш дайым иштеп турушу керек. Айрым учурларда лекторлор же болбосо ораторлор же болбосо теле алып баруучулар тажрыйбасыз болгон учурда ошол аудиторияга келгенде көздөрдү карай албайт, көз караш менен иштей албайт дагы, терезени карап сүйлөйт, же потолокту карап сүйлөйт, же болбосо бир чекитти табылат дагы ошого эле айта берет. Ал эми публиканын көзүн көрбөгөндүктөн жандуу баарлашуу же болбосо жандуу бир контакт, байланыш ишке ашпай калышы мүмкүн. Бул жагынан дагы биз өзүбүздү арзандатып коюшубуз мүмкүн, өзүбүздү багыттап, өзүбүздү элге тартуулап атканда арзан кылып алып коюшубуз мүмкүн. Ошон үчүн жестикуляциядан айырмаланып көз караш бул дагы өзгөчө маанилүү. Демек, көздөрдүн иштеши, көздөрдүн публикага берилиши. Эгерде эфир аркылуу биз адамдарга кайрыла турган болсок, ошол эфирди карап, ар бир адамга, мисалы үчүн бизде миллиондогон адам көрүп атса, биз алардын үйүнө теле алып баруучу катары чакырылбаган мейман болуп кирип атабыз. Демек, чакырылбаган мейман болуп киргенден кийин биз аларга жагышыбыз керек, биз аларга көз карашыбыз аркылуу байланыш түзүшүбүз керек алар менен. Мына ушунун бардыгын тең көз аркылуу калыптандырышыбыз керек. Андан кийинки багытыбыз бул эмоция. Эмоция деген эмне? Эмоция бул адамдын тилине дагы байланыштуу нерсе. Эгерде адам бир жакшы нерсени тили менен бере турган болсо, бирок ага эмоциясы дал келбей, туура келбей турган болсо, ошол бере турган нерсебиздин түпкү тамырын ачып бере албай калышыбыз мүмкүн, маңызын ачып бере албай калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн биз эмнени айтып атсак, ошол нерсеге эмоциябыз туура келиши керек. Эгерде биздин сөз пайдалуу, баалуу, маанилүү боло турган болсо, ошол нерсенин эмоциясы дагы баалуу, пайдалуу, маанилүү болуп жеткирилиши керек. Мына ушунун бардыгы тең эмоцияга байланыштуу. Анан албетте эмоция телевиденияда бул чоң күчкө ээ. Эмоция аркылуу элди
баягы өзүңө тартып алганга, эмоция аркылуу элди мындай жандуу эфирге чакырганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Айрине эгерде алып баруучу монотондуу сүйлөй турган болсо, албетте эмоцияны пайдалана билбесе, элге тажатма алып баруучу катары калыптанып калышы мүмкүн да, анын программасы дээрлик көрүмдүүлүгүн жоготот. Ошон үчүн эмоцияны башкарганды билишибиз керек. Мен сиздерге айткам, теле алып баруучунун критерийлери дегенде эмоцияны башкара билиши керек дегенме, теле алып баруучулар эмес, бардык эле адам эмоциясын башкарганды билиши керек. Эфирге журналист кирип баратканда бардык эле бетинен өп, сен жакшысың, сен мыктысың деп мактап кирбейт. Ошол эле учурда редактор менен же режиссер менен же болбосо бир кабарчы менен кандайдыр бир пикир келишпестик жаралып калышы мүмкүн. Же болбосо сиз эфирге чыгып баратканда кандайдыр бир программанын алкагында өзгөрүүлөр кирип, сиздин багыл стресстик абалга алып келиши мүмкүн. Ошонун бардыгын тең теле көрүүчүлөргө чыгып алып, мен ушундай ушинтип нерв болуп келатам деп айтканга акыңыз жок. Аны айта албайсыз, албетте, бирок эмоцияңыз менен бергенге акыңыз жок. Анткени теле көрүүчү сизден маалыматты алганга, теле көрүүчү сиздин маалыматты алып эс алганга, же болбосо кандайдыр бир деңгээлде ойго батканга аракет кылат. Ал эми сиз бирөө менен урушуп алып ошол нерсени эфир аркылуу бере турган болсоңуз, же болбосо бир кандайдыр бир кубанычтуу юбилейлик кабарды элге ошол эмоцияңыз менен маалымат аркылуу жеткирип, бул ката болуп эсептелет. Ошон үчүн теле алып баруучу эмоцияны башкарганды билиши керек. Ал эфирде гана эмес, ал интервью алып атканда, ал эл менен коммуникациялык байланыштарда болуп аткан учурда сөзсүз түрдө эмоциясын башкарганды билиши керек. Бул адамдагы эң чоң талант болуп эсептелет. Эмоцияны башкара билүү. Мына ушул кантип сүйлөп жатам деген нерсенин тең биз айта келип, анан аягында сиздер көрүп окуп жатасыздар. Харизма деген түшүнүктү. Харизма деген түшүнүк харита деген грек тилинен келип чыккан. Харита деп байыркы Грецияда ушунчалык сулуу айымдарга байланыштуу термин болуп эсептелген. Сулуу айымдарды хариталар келатат. Булар харита деп кандайдыр бир баа беришкен. Ошентип кылымдан кылымга, жылдан жылга өтүп атып, бүгүнкү күндө биздин доорго, биздин заманга харизма деген термин пайда болду. Харизма бул адамдагы жагымдуулук, адамдагы жылдыздуулук, адамдагы жугумдуулук дегенди берсек туура болот. Анткени харизма аркылуу биз адамдарга жагабыз. Харизма аркылуу биз адамдарды өзүбүзгө тарта алабыз. Бул абдан күчтүү каражат. Мейли адам мындай дене мүчөсү, жүзү өтө сулуулуктун белгиси болбосун, бирок анда харизмасы ашып ташып, харизмалуу боло турган болсо, албетте ал адамды сөзсүз жактырат, сөзсүз баалайт. Бирок харизмалуу болуш үчүн сөзсүз могул эреженин баардыгын тең аткарганга аракет кылышыңар керек. Харизмалуу болуш үчүн кээбиңиздердин маданиятын калыптырганга аракет кылышыңыздар керек. Ошондо сиздин харизмаңыз 100% элге жагымдуулукту жана жугумдуулукту алып келет. Ушул лекциябыздын алкагында эми кеп маданиятына багыт кезек бере элек. Биз кеп маданияты дегенде кептин тазалыгы, кептин тууралыгы, адеби жана башка багыттары жөнүндө сөз кылганбыз. Бүгүнкү сөз кылуучу багытыбыз бул кептин байлыгы. Демек, кеп байлыгы. Эгерде орус изилдөөчүлөрү орус тилинде сүйлөгөн адамдардын, жөнөкөй адамдын кеп байлыгы 5000–7000 сөзгө чейин деп эсептей турган болсо, сиздин кеп байлыгыңыз канча болушу мүмкүн? Студент, канча сөздү билесиз, канча сөздү сүйлөй аласыз? Демек, канча сөздү колдоносуз? Мына ушул суроонун алкагында сиз өзүңүзгө жооп беришиңиз керек. Эгерде сөз таппай калсаңыз, сөзгө жарды боло турган болсоңуз, сиз көп сүйлөй албайсыз. Анткени сиз публикадан өзүңүздү бөлүп турасыз. Мен уят болом, мен сөз таппай калам, мен сүйлөй албайм. Дайыма бөлөсүз, ошону менен өмүрүңүздүн бардыгы тең бөлүнүү менен өтүп кетиши мүмкүн. А сиз болочоктогу журналист болгондон кийин сиз кебиңизди элге тартуулаганга, өзүңүздү кеп аркылуу публикага же болбосо көрүүчүгө кымбат сатууга аракет кылышыңыз керек. Бул үчүн кеп маданиятынын алкагындагы кеп байлыгын биз өздөштүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Кеп байлыгы деп өзү эле айтып тургандай, адамдагы сөздүк кордун пайыздык өлчөмү. Канчаны билесиз, канча сөз сүйлөй аласыз, кантип өзүңүздүн оюңузду жеткире аласыз. Мына ушунун бардыгы тең жана башка нерселердин бардыгы тең ошол кеп маданиятына байланыштуу. Кеп маданиятын калыптандыруунун жолу барбы? Кеп байлыгын арттыруунун жолу барбы? Албетте бар. Бардык адам окуу аркылуу, бардык адам билим аркылуу, бардык адам тажрыйба аркылуу өзүнүн бийик деңгээлине жете алат. Эгерде биз окубасак, тажрыйба алмашпасак, албетте биз өзүбүздүн деңгээлди өстүрө албайбыз. Ошон үчүн кеп маданиятынын алкагында кеп байлыгы болмоюнча, биз кебибиздин маданиятын элге тартуу кыла албайбыз. Демек, бизде кептик маданият жок деген эле бааны берип коет. Ошон үчүн кеп байлыгын өздөштүргөнгө, өнүктүргөнгө аракет кылыңыздар.
Демек кеп байлыгы биздин же болбосо ар бир адамдын өзүнө тиешелүү кептик кору, сөздүк кору. Канча сөз билет? Урматтуу студенттер, биздин лекциябыз ушуну менен соңуна чыкты. Сиздер үйдөн мен айткан лекциянын алкагында көнүгүүлөрдү, тапшырмаларды аткарасыздар деп ишенем. Кийинки лекцияга чейин жолукканга чейин саламатта калыңыздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Анан албетте акыркы окуяларга байланыштуу бардык эрежелерди ала жүрөсүздөр, бардык эрежелерге баш ийесиздер деп ишенем. Саламатта болуңуздар.